Биздин ишкана мебельный салон Машхура 1996-жылы ачылган. Мен как атамдын ишканасы продолжающий, давам этип кетүүчү адамым болом. Мен атам профессиясын алганбыз. Биз ишканада мебель чыгарабыз. Балдар биринчи размер алып келишет клиенттен, анан размерге карап биз дизайн чийебиз компьютерде, анан клиентке чакырып көрсөтөбүз, расцветкаларын тандатабыз. Анан ошого карап, анан балдар раскрой кылып, биякта распильный цех бар, распил, анан чекелери ПВХ кромка болот, ПВХдан кийин анан сборкага чыгат. Эми биз аракет кылабыз качественный товар чыгарганы, анан 24 ай гарантийный письмо беребиз. Кудайга шүгүр, клиенттерибиз бизден баардыгы ыраазы. Аракет кылабыз азыр качественный товар чыгарганы. Мебельный түрлөрү, эмеректердин түрлөрү бүт баары бар: жумшак эмеректер, корпусной, бүт баары мебелдин түрү бүт баары чыгат. Жумшак эмеректер чыгат, спальный гарнитур, кухонный гарнитур, детский, бала бакчаларына, больницага кушеткалар, сварочный цех деле бар, обеденный столдор, стульялар, бүт баары чыгат. Ооба, көрсөңүздөр болот. Бизде в основном тендерлер менен көп иштешебиз. Өзгөн, Куршап, Жалал Абад, Мырзакент, Садырбай, кудайга шүгүр, Бишкекке чейин да барганбыз, Таласка чейин бардык. В основном бизде тендерлер менен көбүрөөк иштешебиз. Материалдар, биздин немелерибиз бар, российский материалдар болот, анан фурнитуралары бүт баары немецкий фурнитура. Базадан материалдарды алабыз, фурнитураларды алып келип, бияктан клиент келгенден кийин уже полный биз раскрой чыгаргандан кийин уже расходу чыгат: канча биз раскрой кылгандан кийин канча материал кетет, канча фурнитура кетет, ошолорду бүт баарыны клиент менен соглашаться этип, көрсөтүп, айтып деп, анан жасайбыз. Тойлорду бизге баягы той сезону андай немелик кылбайт, потому что башка өзүбүздүн да клиенттерибиз бар. Ошо июль, август самый баягы мектептер ачыла турган убагы болот, анан немелерде открытие көп боло турган немелер, ишканалар көп болот, ошолордо прям впритык иштешебиз. Неме, фурнитура магазин бар, ошол жерде полностью сертифицированный, сертификаттары менен болот. Биз аракет кылабыз баягы арзан материалды колдонбошко, потому что биз 23 жыл болду бул мебельный сферада атам иштегенге, мен 16 жыл болду уже стажыма, студент маалымдан бери ошол жердемин. Аракет кылабыз, баягы бир адам жасагандан кийин сиз деле башкасыны, как ключевая цепочка болуп кетишинчи, бир адам дагы башкасын ээрчитип келип, ушул жакта жакшы жасашат, мынандай деген нерсе болот деген нерсе. Бизде самый главный цель ошол цепочка болуп кетиш керек да. Бир адамга жасап бергенден кийин дагы бир башка адамды ээрчитип келсе, ошо самый баягы өзүңүзгө дагы уверенный болуп, анан кудайга шүгүр, бир клиентибиз бирдеке жасап бергенден кийин дагы келет: «Дилноза, мыналарымды жасап бергин», — деп. Кудайга шүгүр, ошончолук немеге ээриштик. Биз өзүбүз 2 жыл гарантия беребиз, кудайга шүкүр. Баягы эми главный сы фурнитура, баягы ичиндеги фурнитурасы, ашык машыктары, мына направляющий лери, роликтери бүт бар, мына астындагы, мына чекедеги кромка, ПВХ лар. А бизде полный ошол условия лар бар. Фурнитуралар доводчик те болот, булар уже 15 жыл, 20 жыл гарантиясы менен берет. Эми 2 жыл гарантиянын немесинен өткөндөн кийин уже дальше уже если жадап калсаңыз, фасадный части данчы, фасадный чечип туруп, дагы уже башка фасадты коюп койсоңуз, дагы колдоно берет баягы фурнитураларчы. Так, бизде азыр төрт беш бала иштешет. Анан бизде бүт баары условия, шарттарыбыз бар. Эртең менен балдар келет, если заказдарыбыз көп болсо, түнү дагы калышат. Бүт баары условия ларыбыз бар. Бизге звонок кылышат. Анан звонок кылгандан кийин адрестерин алабыз. Анан мен өзүм мастер менен чогуу барам, размерлерди ченейбиз, обой лорун көрөбүз, бүт баары үйдүн стилдерин көрөбүз. Ошого карап уже дизайнды приготовить этебиз. Анан мен уже клиентке айтам: мына күнү келесиз, встреча назначать этебиз. Анан келгенден кийин уже дизайндарды полный көрүп, уже расцветка тандайбыз. Анан өзүбүз кеңеш беребиз: мыналар үйүңүзгө түшөт, мыналар мынандай болот деп кеңеш берип, анан бир маслихатка келип, анан уже цена сын чыгарабыз. Анан уже баштайбыз ишти, анан уже установка болот. Ооба, ар дайым постоянный клиенттерибизге обязательно, сөзсүз түрдө скидка сы болот. Анан Инстаграмдан келген клиенттерге скидка кылып берем. Анан бизде бонусный немелерибиз болот, ар сайын конкурстар уюштуруп турабыз. Анан определенный бир суммадан өткөндөн кийин кухня, например, кухняны если четке жактардан, Өзгөндөн, Жалал Абад, мени издеп келген адамдар, сөзсүз мен бир подарок ты бонус кылып чыгарып берем. Жумшак мебелдердин самый минимальный цена лары бул 27 000ден башталат. Спальный гарнитуралардын 45 000ден өйдө кетет ламинаттан. Анан материалдарыбыздын түрү аябай көп: ламинат бар, акрил бар, акрил гизер бар, суперматтар дейилет. Азыр дагы крашеный материалдарыбыз бар, шпондон чыгарсаңыз болот, түрү көп. Ошон үчүн клиент менен кеңешип, например, клиент эмнени каалап атат, ошолорду биринчи клиенттин мнения сын угуп алабыз, анан ошого карап уже кеңеш беребиз. Ооба, банктар менен в основном иштешебиз. Клиенттерибиз бар, через рассрочка деп, кандай болот деп. Анан сразу контакттарды берем. Мол Булак менен иштешебиз, Ак Каржы микрокредитный компания бар, ошолор менен иштешебиз. Алардын контактын берем. 3 айдан 18 айга чейин, баягы пайызы да көп эмес, клиентке да оңой. Что бывает моменттер, баягы клиент сразу эле ала албайт, өзүгө акчасы жетпей калат, жетишпей калат. Ошого немесин, обстановкасын түшүндүрөт бизге. Түшүндүргөндөн кийин биз баягы немелер менен, адистер менен сүйлөшүп, байланышып, мынандай суммага келиштик, мындай болуп атат ситуация, мындай дейбиз. Документтерин алып келет, 2 күндө эле даяр болот документациялары, 2 күндө эле акчаны алса болот. Кызматкерлерибиз бүт баары стажы менен. Самый минимальный стаждары бар 5-6 жылдар, калгандары бүт баары 15 жыл, 16 жыл стаждары менен. Анан булар Москвада иштеп келген, Бишкекте иштеп келген күчтүү балдар, баягы ученик тер эмес, баардыгы күчтүү мастерлер иштешет. Анан. Бизде да квалификация деген нерселер болот, Бишкекке чакырышат, Бишкекке барабыз, чтобы канча адамга көп билген нерсе, ошончо жакшы. Например, мен деле 16 жыл иштедим, все, мага ошол жетет дебеймин. Мен деле жаңылыктар, башка жактардан келгендер мамиле кылып, сүйлөшүп, жаңы нерселерди билгибиз келет, потому что канча жаңылык болсо, ошончо бизге маалымат көп болот, ошончо клиентке дагы эле өзүңүздүн мненияңызды чыгарып, дагы новинкалар менен иштешсеңиз болот. Бизде процентный ставка болот, иш неме, процент, иш кылган иши менен карап, ошого карап процент чыгарабыз. Эми буюрса, 2020-жылы аракет кылып атабыз дагы расширенный кылып, дагы эки үч станокторду ойлоп койгонбуз, ошолорду алып келип, буюрса, ошолор дагы эми как фабрика сыяктуу кылып. Бизде бүт бар условиябыз бар: распильный цех, ПВХ станокторубуз, бүт баары станокторубуз бар. Эми буюрса, дагы эки үч варианттарды эме кылып коюп алсак, буюрса, анан как фабрика сыяктуу болуп иштешке аракет кылабыз. Жок, бир филиалга эки үч адамдар мага предлагать этишти, совместно иштешип, ошондой филиал кылайлык деп. Жок, пока бизге ошол жетет. Филиалды эми Бишкекте офисте аракет кылып атабыз. Буюрса, Бишкекке пока азыр балдар бар Бишкекте, заказдарды Бишкек боюнча алып туруп, аларга берем, но бирок официально офис ача элекмин, ача элекпиз. Эми 2020-жылы официально ачыш ниетибиз бар.